Çoң Dakan qaysı жылы öldü эле? Esingиздеби? 13 öldü. 2013 be? Kança jыл үйргө коюп калдыңыз? Ал 1 жылда коюп. 1 жыл. Кандай болуп кетти? Эмне болуп кетти ал? Кийинки жылы вот үйргө коебуз деп атканда мен ат бастырган чыккан кечиндечи. Эртең үстүн айырбайбыз деп атканда. Анан ат бастырып келип атканда баягы камгак тикенек бар го. Ооба. Ошо шамалдамда томолонуп келгенде аттын капталына урунганда ат үрккөн да. Оозун какканда мыякта туалет казып койду менен. Топурак үйүлүп турат эле да. Баягы чоң ат топуракты менткенде эле жарып өтүп баягы чукурга кирип кеттик. Сиз өзүңүз кошо? Өзүм кошо кирип кеттим. Мен да эсим болуп калып турат. Мына каракыш тийип калган экен. Өзүмө келсем ат түбүндө мен аттын үстүндө бир путум кичине кысылып калыптыр. Эми аракет кылдык болбоду да. Жаңа сыйбы? Эки асы болуп атат да? Жаныбар. Maşallah. Karman. Bu şunday bolsa da bu. Hey, nar jaktı dost, nar jaktı. Nar jakka ke urur besin. Ehtiyat bolun. Tak. Mына сыпырыла турган. Сыпырыла турган болчу. Жок, даярдагам. Машалла мына. Мына. Жорболотко да келип калдык туугандар. Айырлар коюлуптур мына. Мына ушул тушубузда турган коро Зайыр акабыздын коросу. Миллиончу кыйкырып атат үстүдө. Мага берекен. Мына жанагы Чоң Дакан ушул коrodо өлгөн туугандар. Ошо Чоң Дакандан кыздар бир үйүр болуп калган экен. Көбүнө ат сатты, мындан чыккан аттар өтө жакшы жарап келатат. Эми билгендер жазасыздар, биз билгенибизди жазабыз. Тораты болгон экен. Кийин мына султанчиктер чыкты. Султанчиктин шериктери дагы кыйын чыкты. Кийин жанагы Зорронун баласын алып келип койду. Алтынбек Сулайманов агабызды. Мына эми жанагы Кыргыз казакка таанымал Сокур Миллионду алып келген. Менде ошонун Сокур Миллиондун кызынын баласын бар эле. Экинчи үйүрүнө мына ушуну азыр кече үйгө барган экен. Эми билесиздер, мен дагы зор баламмын го жанагы. Жок дешти билбеген. Макул болуп бердим. Буйрса мына азыр үйүргө келе атабыз. Жетте келип калдык. Кече түнү дагы бир сыйлуу Кыргызстанда таанымал акелерибизден бири чалып сурады эле. Ака, эми кеч калып калдыңыз, бүгүн берип койдум деп айттым. Жанына барганда дагы бир сурап көрөм. Эсли макул ошолорго бер укам дей турган болсо сизге берем дедим. Азыр бир сурап коем анда. Мына жетип келдик. Ушул коrodо дагы канчалаган күчтүү жылкылар чыкты. Бул жак Зайыр акабыз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Берки келдиби? Ооба. Чоңуңуз. Саламат. Растап атасыздарбы? Биринчи сиздикин бүтүрүп кетейли анда, наракка өтүп кетейин, Боло береби? Нар жакта машинени мияка эле коюп койсуң. болду. Аркыракка? Мияка берип аркасына ошо салган бер жагына.
эмне чөйрөт. Ара чыкпайт көр. Мен нерге? Түсүрүп чыгарам. Бул жагы Зайрага чокарларды коёт экенсиз да, миллиондарды, Манайлар жакшыбы? Зор. Жакшы. Аксакалдын батасын алып чыктыңызбы? Аксакал жүр десем, кай балам деп кебеди. Кебеди. Өзүң коюп келе бергиле деп. Эртең менен үйдө буаны улуп. Жакшы. Мана. Насип Алладан, ниет пендеден дейт го туугандар. Азол жакта дагы бир şu акемдин досу бар жакын. Ал жакта сарат. Жанагы Жалалаттан алып келген. Алда койду. Азыр мына чоң үйүрдөн бирбе онеде тууп атыптыр да. Отуна келип калды десе үйгө кой турган. Берекесин берсин. Суу айларчы. Берки, сокур каякта ичкеридеби? Мына бейлер. Beylerde bulup geledet. Oşentip bugün janagı birinci aprel жалганчы алдап койгон уруксат күн. Алдабайбыз. 1 aprel. Bu jakta beyler eкен. Qanday ekan? Yaxshimi? Tezsizmi? Berk kayakta? Sokur. Oo, çekildim. Nark çekede mi? Bu gelatkan çoğun uyur be? Ova. Az buğa oğlum. Neydi daha iki var. Yaktan. Daha çıkarış gerek. Bir yaka daha koşula turan beyler var da. Hazır. Bir uyurda kança be, ikinci uyurda kança be olat? Sokur kartanıra. Daha bir 12-13 beyle koyma. Kança yaş dep geldi al sizge? Yaşın 15 yaşı geldi. 15 yaşı. Andan hem çok orada ha? Birok gelgende öte arık gelgen ha şula? Hazır mına görüyoruz tuğanda. Hazır kançalık dengelde bakkan. Bu başladı jeldi kazıp. Ayda Sımık bey ayda. Yakta o? Bucak karanlık. Жақсы, машалла, зор болыпсыз, Мына, ошо Кыргыз казакка таанымал Сокур миллион. Миллиондордун эң чоңу. Буттарында травма бар бекен же? Бар экен, а? Машалла, наркы көзү көр. Жарап берсе болду. Жарайт, иншалла. Ушул наркынын таятасы болот да. Бизче эсептегенде, эми буларды деле ошондой эле ака, эже ошентип эле эсептелсе керек. Анан жанагы жалалбатыктар о тайнес таятасы да деп баштадыңар дейт. Анан кандай атайбыз анан? Башка. Эми ушу Сокур миллиондун кызынын баласы экен. Ошондо таята болуп калат. Жаныбар. Жашартып коюпсуз атты. Уже сезип атат. Ат жаныбарам өзү билип калат дейт. Кече уккан окуяны айтып кетейин ушул жерде. Такай жылда үйүргө койгон атты бир жыл койбой койдум эле. Жайлоого барганда үйүрүн көрүп дейт. Ат оттобой
İyila verdi deydi. Gözünden jaş aktı deydi. Al özü üçün çındıkta başka biröge aytsaң emi ukkan adam gülse gerek. Mындан kızıklı okuyalar var emi. Ayta berbeysin de var. Кейбір адамдарға күлкі болып қалышы мүмкін ат жөнінде. Жануар. Машалла. Мына туғандар. Бүгінгі чығарылыш өте қызық болады. Мынау мисалы 3 жашқа өтіп отқан болса керек. Былтыр көріп кеткен мошол болса керек. Өте чоң. Шундай өте зор нәрселер шығады бұл әкебізден. Тапсалады ғой. Құлағын жапыртып. Азыр сұрайлышы. Зайрака ол ичкеридегі былтыр мен көріп кеткен бе? О, чекеде тұрдылы ғой. Ошо ма? Az жашым не болды? Жазға пышты. Жазға пышты, турайлы айттым. Зор чоң ойып тұр, а? Майда туылғанда бұл. Майдың бесінде біле. Осында қайсы аттың баласы ол қылады? Тұрат. Жанағы зорон баласы. Ошқой кеттілі, а? Той білбеймін, 70-ке жақында оқам. Чоң екен, ұқмыш чоң екен. 70 шықпаса, Бұл 65-тен нары. жат адамды жаман көреді оқшайды, тапсалы өтеді. Білбеймін. Құлағын чеміртіп қайтымкідей келді, жіпке тартылып қалды да. Бұлар азыр жылқыларға не өтті. Өздерін сайғыр болғасы. Нұрыс, нары чын тос қой, оны екі нары кет қолғасын екіде. Бұл азыр чоң үйірдің. Соқыр миллиондың үйіріне чоғыл өтеді. Bunga tağıp özünde var. O yaktan bak, çakar benim, sarkızım dedim. Aha. Hoş bir edet қой. O kulun kaçan tuğuldu? Geçe öyle Marat. Tagay! Nuris, жылқыларға жақындағын бұлар, жылсын. Жоқ, оны нарқы үйір ішпейле тұрат, чоң бейле, мына екі ішіп алсын деп атпаймын. Tagay. Hazır bunlar kamalауы, нар жаққа? О, не, Nuris, жақында бер. Жақындасын. О, бейін айда. Мына екі үшіп ал. Үйірге қойғаныма рахмат айтқандай. Осы құрықта қалып кетсіңе мүмкін еді. Чырылдап. Оны чекеде бе туам деп жауап деп атқаны ерінде де. О, құйықтары кіресі басты. Анан оғы чаукар бейіңізден бар бі? О. Нар жақта, үшті ақ. Дәкен. Дәкен. Оны чабдар, екі чабдар тұрат қой. Осы чаукар. Ебі, дәкен деп қалдыңыз. Бұл ошанда жанағы чоң дәкен ұшыл қорода өлген да? Осы өлген дәкеннің. Айтып берінші бір. Қыздары. Анан жана Султанчиктағы сізден шыққан ғой? Қайсы жыл екен, 1-2 жыл болып қалды, бір группада талқы болып кетті, ошол жерде мен айттым әлі да. Бұның ене тарауында дәкен бар деп. Турайлы айтқанмын ба? Беші бар, ұшыл дәкеннің қыздарының. Бірі нарқы үйірде, бірі өліп қалды. Tagay! Hazır uşular, uşu dәкеннің қыздар. Bu. Мына, бәрі қанымда бар да. İçkeridегі де патыра атады. Бұл да кече бирок берки чекерим бошонуп кетип, армансизле талаган бұнычы. Өте этияттанса керек азыр. Зор қалып қалған. Bu байланып турат эле да. Анын үстүнө туш алуу болчу. Айда! Болду. Чүде. Мен мына бейлер бөлініп қалған эле, бөлөк үйірге қошылыпчы. Қайрап келіп қошса қойым қошылбайды.
o uyurga az aygır çıkkandan keyin koşulat hem. İçkeride topolon baştaldı go. İçkerideki atmosferanı göstereyim ha sizlerge. Sokur. Sokur. Biraz çıdaydı. Жаңасы Ekasi bolot da. Canavar. Maşallah. Karman. Bu şunday olsa da bu. Hey, narcaktı dost, narcaktı. Narcakta vurur besin. Ehtiyat olun. Hak. Nasıl fırladır o? Fırlatıranız başka. Ya dayanalım. Maşallah. Acılıkın aralama aytken aja. Tak. Aygırdın ele zor eken. Jaş attay baba bir şey. Daha koşa tokşoy zayreke. Ne olacak ne işi yok mu? Şey. Aygır jayındaki. Noktonu kengeytip koydum öyle. Bunday. Sıfırlıkta turgan kılıpçı. Çıkpay koydu. Ana baya kurban. Koşulup kaldı öyle. Aygırdın unu yukkandan yine. Çangda attılar o ne? O de bu. Kunandarga. Onu çakardı. Toktap kovadı gelmedi mi? Buna daçak toktatıp koymadı oğlum. Jogo ondan giyin de geliyor. Geliyor attık. Evet. Sekin çıkartayım. Sen ne kadar? Yürübesin. Taşla verbesin o şu an neme kıla. Ne yürüyorsunuz ki? Aygırınızı alıp Onun koysa. içinde kunan ben çoğun. Hey, aydan. Narı sekirip girip ketmez ne? Göz öyle kalgan eken buna. O da bu. Bekerden sokur mes da bu. Bak gel nereye otur otur. Kolga birden sal ol. Na. Mana oşentip sokur milyondan yürü dağı daim bol kaldı. Boldu bunu bunday köp karmaga oturgan geregi yok. Sen onu jakşılap tanış olaversin. Bak. Toka çavgar bulotken naka bir aga. Bolsunca bulotken, takan solotken. Onu tanış gerek o nak çekede ben hiç. Bu Zahir akabızda öşüreti menen bolup atat. Dakan Zahir boldu. Yaxşı. Zorro Zahir boldu, Sultançık Zahir boldu. Endi çokar, milyon Zahir bolotken değil mi? Kalant nakas. Ha, Samat aka qandaysiz? Yaxshimi? Yaxshi. Qo'ydi. Ava.
Boyunu tartıp gördünüz mü be kızıgıp? 1.65 çıktı. 1.65 hazır duruşun ha? Bir günde 1.6. Demek bu yaşında жетимиштаа чыккан экен анда. Эми Değil mi? картайып, эти качып калганда убак ушуда. Men o'sha arıqroq malında metr tattım. Kelgenden keyin. Bunu Talas'tan bu жака жүктөлгөн дөрүн көргөн экен да тааныштарымчы. At өтө арык эле деди да. O Geçti. endi videolar var. Her nemede Сүйлөшүп özgürlüğünde. бергиле ама. Алганда кандай немелер болду эле? Самат. Бие Бие кошойлу. Ama Бул кандай болду экен? Кээ бирки айгыр бир үйүрүн мындай бир аралап чыккандан кийин башка бие кошпойт экен да. Кошпой экен. Эми ар кандай айгыр бар? Жо өз айгырдын көзү кошпойт экен да ошону. Ооба, мындай бир аралап чыкты го уже, санап койду да азыр бул. Санап билип койду. Эми башка бие алып келсең уже болду, кошпойт экен да. Кээ бирөөлөр кошо берет. bunun үйürge jarabasına garanti yok da. Hazır özüm daha 13 beye gele koydum hazır. 15 kılsam da köp bolup kalbayı dep. Айгырдын жакшы жылкын аралабайт деген чын экен да. Айланат да. Аз бул ошонтип айланды да. Kakı al. Geçek hatta al bunu al bunda jaş al. Азыр буну коюп коюп эле мен наркы акабыздыкын барам саратты койгон. Ошол саратты мисалы бийге койгондон кийин 15 мүнөттөн кийин бир любой эле бийни алып келип кой берсе уже кошпойт экен да. Бирок ал жакта Bilmem al canı. 8-10 ушундай эле коет экен. Мына биздин Нокенде мисалы ону Карабулакта Жеңиш ака, Кеңеш ака жылда эле 23 беге коет да. Күчтүү айгырга көп бе койбосоң токтотуп кайра бузуп таштайт. Мына чавкар бе экен бу. Мына дагы чавкар. Ошол жерден дагы бейлер көрүп калды да. Dekan beyler ekan. Dekanның kızları. Yok ben garanti bere albayım. Je жоқ дей албайтат, же ооба дей албайтат. Албетте гарантия бере албайсың да. Алла үчүн коебуз. Рызкыны Алла берет. Биз пендебиз, себепкер болуп мына кылып атабыз. Анан кээ бирлер сразу гарантия сурайт. Gel dana gel adam. Ошону көрбөй атам да. Forma. Formасы onun turgandын өзү экен. Баары жана каны бир дегендей форма 1. Да жиндилик кылып атат. Бул эми биринчи жолу коюлат туугандар. Бул какса деп коет. Sen narkını koyup gelgisi biz ikinci yüzü dayadap koyuyoruz. Yerge polunu Киргизип теңе. Шула тургандан кошуп даярдап. Анан сунушта оного жан коюлуп атат, ага бир кармап берип туруп эле качтырып коюш керек да. Жок, нере киргизгенде өзүп күйгөгөн ону байталдар бар да андачы. Кышты байталдар бар.
Субайлар Келет көп тең, аначы. Алар ага өздөрү келет. Ооба, эми муну ишеничтүү айгыр. Буну кой берип берсе деле боло берет. Оного бир жардам керек болот да. Анын нерде. Азыр нерге чыгасты алчу нерге илип коебуз. Мына такалар басылып турат. Бардык беңизде аттарыңызга уш таканы басасыз да сиз, Ооба. Мына Азыр азот менен басып калдык. Мында күйгүз басчылык. азот менен така басып атасызбы бирок? Ошондо тамганы азот. Ал такага эми канча менет кетти, канча убакыт кетти дең, Ал 2012-13 бери басам. Ушу экендерге улгачыларына баштаганбыз. Эркегине басылбаган. Жанагы сиздин үйүңүздөн чыккан аттар сатылып атат го. Кече мына Кочкарададан чыкты, Нокенден чыкты, мен Арсланбаптан тарттым, өзгөнгө кетти. Тартып эле келатабыз да. Ошол жерлерде айтылып атат да, бу мына жактан чыккан мына така деп, бар эле таканы көрсөтөт да. Кандай сезимдер болот мындай? Көрөсүз да. Эми жакшы чыкса алган адамга деле жакшы. Эми тарбиядан да болот, анан кандан да болот да. Эми мына бээлер баардыгы бир бээден тараган. Түбү бир бээден. Энеси мындай чөкөр бээли. Башкы энеси. Ошол бээден ушу акыркы кулун, ушу жетим калган энеси жайлоодо өлүп калган, кар жаап өлүп суукта. Атаңды 24 чыгып өлгөн энеси. Мына сага. Азыр ушунун балдары бар экен, ичкерде дагы бар дедиңиз, Оно чекеде бээлимби? Ооба. Оно турат го. Ал дагы. Ал да ушунун кызы. İçinde daha var. Çok var. İçinde daha var ekan. Ал эми кийинки үйгө болгон. Эми бирок көрүп атасыз да, бар эле мындай сүйүнүч менен айтат да жылкыларыңыз да, мындай айтып бергенде. Эми баары ушул да. Ашыкча эми алигинде Польша, Европанын немелери эмес, биз. Эсти. Маяк сенip болот. Анан Зайрага жанагы чоң дакан кайсы жылы өлдү эле, эсиңиздеби? 13 öldü. 2013 bü? Kança jıl үйргө коюп калдыңыз? Аны 1 жыл эле коюп. 1 жыл. Кандай болуп кетти? Эмне болуп кетти ал? Кийинки жылы вот үйргө коебуз деп атканда мен ат бастырган чыккам кечиндечи. Эртең үстүн айыр коебуз деп атканда. Анан ат бастырып келип атканда баягы камгак тикенек бар го. Ооба. Ошо шамалдамда томолонуп келгенде аттын капталына урунганда ат үрккөн да. Оозун какканда мыякта туалет казып койду менен. Топурагы үйүлүп турат эле да. Баягы чоң ат топуракты менткенде эле жарып өтүп баягы чукурга кирип кеттик да. Сиз өзүңүз кошо? Өзүм кошо кирип кеттим. Мен да эсим болуп калып тураттым үстүнө. Мына каракыш тийип калган экен. Өзүмө келсем аттыгында мен аттын үстүндө бир бутум кичине кысылып калыптыр. Эми аракет кылдык болбоду да. Мына балекет да. Эми ат менен кеткен экен да. Жанагы аттан жыгылсаң баары бир эшектен жыгылгандан көрө жеңил дейт го. Мындай түгүндө сиз калып калсаңыз эмне болмок, Караң. Ат менен кошо кетмек. Жакшы жагына бурабыз албетте ар бир нерсени. Деп. Эми жанагы өзү тарыхы узун болот эми кыскача кылып эле айтып жеткирип коебуз да биз. Сиздин атаңызды жанагы Таксыр Санжар экен болот го. Сол айтып калат да. Карып калса дагы мындай немелерди көтөрөт депчи, гантелдерди көтөрөт. Жаман бакубат депчи. Анан былтыр сурасам, быйыл эмиле көтөрбөй калды дедиңиз го? Şu akırkı 2 yıldan beri bunayların tыстап koydum. 90'a yakınlıp kaldı. Kuda şükür hazır dele Adil. Adil'den ha? Просто elini uyalı tattı. Hazır deyip video oturup ulaktarga deyip aksakaldar barbay koydu deyip.
Özü tenkkurlar jok. Bundan uyalып atat da. Ha. Bargısı kelet үйde ушундай. Ата барың деп аттар ток даярдап берем. Барбайт. Элден уялып атат. Tamam, бүгүнкү чыгарылышы ошону башкача болду да. Өзү тартып берүүкем деген эмес. Мына кече эле ошо чабукарга барып калып, анан ушу чабукарды мен кошом деп өзүм ушунун артынан мына азыр тартып маалымат жеткирип атам туганда. Жанагы эми биз журналист эмеспиз да. Ойго келген суроолорду беребиз да ошолорго жооп алып кете беребиз. Айгырдын такасы заказ менен Бишкектен келген. Бул айгырдын такасыбы? Мындай немеси жок, така да. Болду, деме. Бул жакта тиши жок ба? Эски такаларданбы же атайын жасаттыңызбы? Жаңы баягы заводской. Бул жанагы тепкенде жырта койбойт да. Чын эле ошондой така экен. Тиши жок такадан. Жети деген табросу барбы же тырык болгонбу мурун? Билбейм, ошо бар экен. Бирок мындай эч ким күтүлбөгөн жерге басылгандай да, же өзү чабукарда бул. Өзүндө болушу мүмкүн, басылбай эле эми бул чарда. Жети. Рональдо экен да бул. Деме, Жантөре. Оу. Оно Асылбек Султанчик деген мына ушу болот. Султанчик өзү го бу? Кандай укам? Жакшысызбы? Ооба. Бу эми ал неге Султанчик болуп аталып калды? Султандан алган үчүн Султанчик болуп калды да? Укам ошо атты чыгарып өзү чаап жүргөн. Анан ошондон Султанчик болуп жүрөт да. Бул кандай өтүп калган бул жака? Ушу акамдан жакшы көрүп алганбыз. Ушу үйрөтүп минген. Аны. Жанагы өзүм жалгыз үчүн эптей албай калгам да. Анан ушу укам сен ушуну үйрөтүп койго минип безип тарбияла деп бергем, ошо бойдон ушуга өтүп кеткен. Өтүп кеткен дең, Ат кичинекей, бирок кайраттуу жылкы беле. Мына. Мен койго чыгып кетсем, өтүгө үчүн үйгө келип кетет элем да. Ошо бойдон талады. Ошо үйрөткөнбүз да. Мына. Султанчикти дагы мындай оңой берип койгон жок бул деле. Көрүнгөн жерде сода боло берип, ар жерде. Акыры насип экен өттү да ошолоргача. Жакшы. Алып кетти. Нар өткөндө дагы карайм, бери өткөндө дагы карайм, Султанчик жок десең. Же бул мингени көрбөйм, же атты көрбөйм. Анан бир күн токтоп кирсем, курсагы нандай болуп шишип кетиптир. Укам камчы менен көп сабап койгон. Анан жеңем айтты, үй бала көрсөңүз атты деди, ушундай болду дедилер. Анан кирсем ошондой экен. Коркуп атат көрсөтүштүм дедилер. Анан атты апарып бере берсин анда деди. Анан алып келип бердилер, өзүм кайра сакайт. Сиз тарбияла деп бергенсиз. Бир жума жетпей эле баягы сакайып не болуп калды, кайра бердим. Анан үйрөткөн ошо. Муну да сиздин үйүрүңүздөн экен, така турат. Мына. Такасы турат мында. Ооба. Саркар тураттын баласы. Зорронун баласыбы? О ичкеридеги шериктер экен да. Бул да бою жакшы экен. Бирок ичкеридеги чоң. Кыйла чоң. Эми ал өзүмкүндө деп койсоңуз. Ал битте деп. Алып калган да, өзү калган. Буга чейинки кулундарыңыз ушул жерден эле кетет, Ооба. Мына. Базарга барбайт. Базарга эркек таяп барып сата элекмин. Кудайга шүгүр, жерден эле сатып элебиз. Кородон дең, Алигинтип өтө кымбат эмес. Жөндү эле. Алла разы болсун. Бул дагы бир бакыт да. Эшигине чуркап атат, тошаттар. Бул
da bir vakit doğanlar. Bazarga aparbaysın, uydan gelip ber dep turadi. Kör jagынан gelip kaladan. Ha bu, al hiç kanday mişayt etpeyt alın emes. Gevir kat adamdın canında sekirbeyt dağı. Ya bayağı kürön attıcı bir cuma paylattırdım. Hı. Koyup alganbız. Aldı ele uyurda жүрgөн at. Men satıp alıp koydum. Sekirbey koydu da. Hı. Beyler kelet sekirbey. Bir cuma paylap sürdüm. Hiç görmeyim de. Ahır olsa bir cumadan o badamın içinde. Geç girip kalganda görüp kaldım da. Biroq bir körüp algandan keyin Göreveresin de koy. görerek geldim. Bunda ele uyalmay kalat. Açık kalıp. Buna özü negizi tündü salkında işti kılışat da bular aygırlar. Alatыңыз жанагыбы канча жыл коюп? Anın köp balları. Maşallah. Cüret hazır dedi. Çırpa atkanları. Bak. Dep. Safar. Vurganbaydı değil ha. Kızık tule. Sura жооптор болду окшойт да. Каналыбызга катталып лайктан басып биздин чыгарылыштарыбызды көрүп барыңыздар. Бул жылы канча үйүргө жетишет болду экен? Алдыңкы чыгарылыштарда байкайбыз. Чогуу сиздер менен. Не дегенде баары биринде коет да бүгүн 8 коюп атышат. Geçe akilesti koydu ele tarttık. Bugün mü? 9 milyon. 9 milyondan ne veresin daha tartağız. Hazır hoş olacaktan keyinki korudan janağı sarattan evden daha tartağız. Alakamdağı avaçtı damdap kütüp otursa gerek az. Eki beygel atat, biri Aksı'dan. Biri özümün ayıldaş akamda bugün bazardan bir aldı. Saratga koyup kulunu alıp kalayın dep. Özüne su dolap kendi. Tiben barabay turgan bir şey tetesi. Oşonda ayakta sekireversin. Nereye daha bir katar cıgaç payla koyup bari neyin burayın? Bir şey de etip koydunuz da siz. Ben bir şey dedim. Uyalıp gitti. Ya bu sekirbey değil. Şu uyala değil. Eyvah. Koy verip koysaňar anan keyin işti kılat. Bana atın milyon. İyi. Hazır çıkarıp görelçi onu ekibe bölünüp gitmesin. Bölünbeydi xavatır albaň. Bu buga menimçe az da ile görünüp atat. Ya böyle öyleydi mi? Zaten kimlikte aynı anda. Geçe. Arslan Baftan Arşavek ayttıle. Menin bir aygırım var ele. Kulundu karaştan uyalat ele depçi. Hoş olsun garı buyam uyalat atı. Kulundu çaynamak tügül, kulundun canını vardığında karaştan uyalat ele. Uşunday aygırım var ele dep. Aytты da. Hoş olsun garı bulda uyalat atı. Onu ayt okşaydı. Jöntirin. Ya bu bok sütü aldı. Tayın. Yara onu sonunda. Bunu ne eski yapında oldu. Çağır öyle. Tayın. Şu turma elini olma elini tutuyorum. Ya kaç nuriz çağır. Onu atların canını varıp durul. O şaka tapsalı verbesin ha. Mana.
Бұл Зайыр әкенің бейлері кеше айтып қалды эле. Қанчалаған айғырларды дейді. Қуала өрішкен дейді. Мұндай күшті айғыр болбоса, анша-мұнша айғырды вообще тоғытпайды деген. Murat, yan tosun versin. Adam yapı tutmayı. No, tekrar. Derağından araladık ha. Atacağına kanaya kendi körü al şeydi. Sen tos boy dur, aygır özü tos. Alam uqpaytdı. Ketdi. Mına sağa. Kaçıp gör deydi değil mi? Özü bul ekinci uyurda жүрген baytal da. Çoğuna var lanı. Bol eker, böyle koy. Tosып жардам кылбаш керек буга. Өзү үйрөт. Кородон алыстаткан жакшы болот элес. Ошол жакта тур сен. Çağa kanaya kendi körü olaylı. Жок, алаксып биякты карабай коюшу мүмкүн да. Bana da tasmayla bak. Ha, gelip görçü. Murat gelip görçü. Çılbırını karma al, çılbırını. Kaytat. Sen ökön onların janına barıp turgun bar. O jaka жүгүрүрбесине. Болду, кичине нарылатып бериш керек. Жакшы айгыр экен, машалла. Ойнап, bu 18 асы екенін ұнытып қойды ғой. Нары бері селкілдеп. Beylerdен өзі біліп қалды. Вообще ұрып келеді қой. Şurada katı жүрүшөбү, ha? Karma eleksin mi? Boris, bak bunu teyizge vurup koç. Az ne kadar çizgi. Anlatamam mı? Körbe olmay. Buğa bir dua kılıp koyan emme. Ha.
Ne deyiz? Şu Allah adaletini versin. Kısık bolboy күзгө чейин жакшы жүрүп берсин. Быйылдан кийин кулундарын Elge tartılan ha. берели эле. Aa. Жакшы аттардан. Amin. Allahu Ekber. Dualarına. Emi. Oğa görünüştü görsetip verdik. Bu sokur milyondun. Sen o yaktan karadın. Cağmen titrettin. Erin derimeden. Kaçsa özün yerine oturtmayın. Bunu Zayrakan en kiçinekey beyisinin balası eken birok en çoğun kulunlardı beretti. Hazır jaşı ne oldu şunun? Жазып. Жаза куна. Бул деле ошо майдын акырына барып. Наркычы наркын jaşı mı? Ал 1 жаш болду. 1 jaş. Жылкыда эң алдыңкы бейнин баласы ушу. Чабдар бейин. Ayrılmasın. 1 jaş demek ya. Анын энесин базарда алдык бээлер 100 000 болуп атканда 150 000 берем деп жалааттар келип лесе талашкан. Ошо наркын энесин сатпай койгом. Hazır. Ошонун баласы. Siz de hazır жанагы кандай бейлер кулунду жакшы берет десе айта алат экенсиз да практикадан өтө берип Өтө деп эмес коем, кичине бар да. Азыр ушул бенин энеси мына сиздин беллериңиздин ичинен эң кичинекей экен да. Бирок эң чоң кулундарды берет илгертен дедиңиз да. Мындан чоңу короодо турат. Жана ичкерде пышта. Боюн көрдүңбү 1.65тен нары да. Ооба. Бирок энеси кичинекей. Демек сүттөнбү, жатынданбы ушундай экен да. Кеше дагы талаш болду эле ушул жөнүндө. Мен айттым. Ушинтип көрүп калып атам да, аралап жүрүп, кичинекей эле бейлер, бирок оногу Раса сонун берет деп айтышат да. Ошондон алып анан элге айтып жүрөм. Ой кичинекей эле, бирок курсак суагай болсо. Азыр Россиядан келип аткан чоң бейлер деле кибирейт эле кулун берип атат. Ата видео кое калган болсо керек. 0 миллион. Секирип атат мынакей. Чоукардан баштаган окшойт да? Чоукар бейден баштаптыр. Өзү ошо неме байтал. Бул жаңы туулган да. Эми онолар антибиотик ичеңди ушулар менен алек болуп турат эми. Майли Султан. Кунанын атындай бар го. Чынында жакшы өрөт экен да. Ошо энесичи. Энеси мына үйүрдөн, мына келаткан үйүрдөн эң кичинекей экен. Бирок колундун эң алдын берет экен. Бул үйүр жанагындай анча-мынча слабыйраак айгыр келип калса, общий барып туруп айгырды талап койчу экен да. Кече айттыңыз го, а? Султанды үйгөнү. Азыр көрөбүз да. Султан эмне салып атты? Эми өзү деле азыр мына качкан аракет кылды. Сонун жерин тартып калат экенбиз азыр. Эми качкыс кылат буну. Болду.
дем качпайт. Жакшы аяк экен. Мен аны карап бул жактары ойлой тарта берипмин.